Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи, вассалату вассаламу аля расулилlah. Мына сабагыбызды улантырабыз. Биз буга чейинки сабакта эмнени айттык? Суласи мужарраттын алты вазыны бар деп айттык, алты бабы же болбосо алты негизги формуласы бар деп айттык. Ошол формулага салыштырып, калгандары окшошуп кетет дедик. Алардын айырмасы эмне дедик? Айн барабарындагы аракеттин өзгөрүүсү: кээде фаала, кээде фаула, кээде фаила болуп кетет. Ал эми ошондой эле мудориде дагы кээде яфалу, кээде яфилу, кээде яфулу, ушундай болуп кетет. Ошентип, кыскасы, алты бап гана болуп кетет. А бирок эгерде карай турган болсок, биз үч үч тамганы бири бириге салыштыра турган болсок, тогуз бап чыгыш керек. А бирок бизде тогуз бап чыкпайт. Эмнеге дегенде, арабтар үч бапты колдонбойт, үч нерсеничи. Ошондуктан эмне, ошол алты бапты жатташыбыз керек экен мисалдары менен, иншалла. Анан биз эмне, мажхулдун куруунун ошол мынакей айн тамгасы фатха беребиз деп айтканбыз, эгерде фатхали болбосо деп. Мисалга алганда, насара янсуру деген сөздү курганда эмне дейбиз? Юнсуру дебейбиз. Эмне дейбиз? Айн барабар фатхали кылып окуйбуз дедик, юнсару деп окуйбуз. Ошондой эле дараба ядрибу болгондо айн барабар эмне болуп жатат? Касра болуп жатат. Муну дагы юдрибу дебестен, юдрабу деп, ушундай кылып айн барабарыны эмне экен, фатхали кылып, ушул эрежеге салабыз. Мындайча айтканда, монобул, микрофондорду жаап алыңыздар, туугандар. Монобул алты эреже. Алты эреже бул эмне экен? Фейл мадый менен мудориде ушундай алты эреже колдонот экен. Ал эми фейл мажхулга келгенибизде, ал бир эле сыйга, эмне, фуила юфалу сыйгасы менен эле болду, ушундай эле болуп кетет. Ал жакта айн барабарын касра кылып же фатхалуу кылып отурбайбыз. Ал эми фатхалуу же касралуу кыла турган болсок, анда бул эмне экен? Башка нерсе чыгып кетет, башка нерсе чыгып кетет. Ошондуктан эмне, мажхулдарда билиңиздер, дайыма эмне экен, феил мудорисине айн барабары касра менен, фатха менен келсе, ушул нерсе эмне болот? Эмне болот? Мажхул этиштерден болот экен. Андан эмесе, азыр биз исбат фи'лин мудориин мажхул, мындайча айтканда, феил мудоринин исбат болгон мажхулуну карайт экенбиз. Исбат деген эмне? Оң маани берген, мындайча айтканда, анын кылуучу адамы белгилүү болгон. То есть кылуучу адам белгилүү эмес, бул нерсе мажхул болуп жатат да. Мында кылуучу адам белгисиз. Бирок исбат деген эмне? Оң маани, оң маани. Ушуну эле, кечиресиздер. Мисалы, биринчисин айттык: айн барабарга эмне беребиз дедик? Айн барабарга фатха беребиз дедик, юфалу болот дедик. Калгандары эми ушуну менен кете берет, аягына гана кошулат жана башындагы тамгалар гана өзгөрөт. Экилик түрдө болсо юфалани, үчтүк, көптүк сан болсо юфалуна, женский род болсо туфалу. Анан эмне, буга дагы экиликтин алифи менен нун кошулат, туфалани. Көптүк түрдө эмне, юфална болуп кетет. Муну билебиз, женский роддун ушунусу мабни эч качан өзгөрбөйт. Андан кийин сен деп айтканда туфалу дейбиз, сен аткарылдың, сен бир киши аткарыласың эме менен да, мудори менен. Экөө болсо туфалани, сен экөөң аткарасың. Көптүк болсо туфалуна, тиги көптүк болсо туфалуна, мужской род. Женский роддуку туфалина, сен деп айтканда туфалина деп айтабыз, көптүк саны туфалани. Ал эми женский роддун сен дегенде көптүк саны туфална, мен болсо уфалу, биз болсок нуфалу деп, ушундай. Бул баягы биз өткөнкү сабакта феил мудорини жаттаңыздар деп могу тапшырма бергенбиз да. Куду менен ошондой. Могу аяк жагындагы тамгалар кошулгандары кошулуп, алынгандары алынат. Анан башындагы ялары же болбосо таалары же алиф жана нундары ушундай болуп эле кошулат. Ол дагы эле ошол. Болгону эмне, биз аракеттерди мажхулду курганда феил мудоринин биринчи тамгасын караңыздар. Феил мудоринин биринчи тамгасы. Биринчи тамгасы бул жакта я болуп жатат, ушуга доммо бердик. Могул жерде та болуп жатат, буякта доммо бердик. Бул жакта алиф болуп жатат, доммо бердик, уфалу болуп. Бул жакта нун болуп жатат, доммо бердик, нуфалу болуп калды. Ошол эле. Ошол эле эрежеде. Караңыздар, мынакей. Биринчи тамгасыны дайыма доммалуу кылабыз, айн барабарын дайыма фатханы кылсак, эмне болуп калат экен? Мажхул деген этиш чыгып калат экен. Яфалу десек, ал бир киши аткарып жатат же болбосо аткарат деген маани чыкса, юфалу десе, ал бир киши аткарылган, мужской роддо аткарылган дегенде аткарылат же аткарылып жатат деген мудоридин мааниси менен. Түшүнүктүүбү, иншалла? Суроолор барбы феил мажхулду курганда, куруу боюнча? Суроолор жок болсо, могу нерсе сиздерге үйгө тапшырма. Эмне? Яфтаху, яфтахани, яфтахуна, ушул нерселерди жазып, жаттап келесиздер түшүнүгү менен кошо. Эми биз жогору жак кийинки сабакка өтөбүз. Бешинчи сабакка келдик. Фейлун мудариун. Биз жогору жакта фейл мударинин эмне, терс, оң маани берүүсүн өттүк. Эми ушул фейл мударинин терс маанисин берүүсүнө өтөбүз. Буга чейин биз кандай эле фейл мадыйдын оң маани берүүсүнү жанадан терс маани берүүсүн өткөнүбүздөй, мынакей, эсиңиздерде, фейл мадый фаала, фаала, фаалу, фаалат, фаалата, фаална, фаалта, фаалтума, фаалтум жана башка ушундай болуп оң маанисин берди. Ошондон мажхулун курганбыз: фуила, фуила, фуилу деп туруп мажхулдөрүн айттык. Кудум ошондой эле биз эмне кылдык? Фейл мудоринин биринчи маалумдарын айттык, муну жатташыбыз керек дедик. Анан мажхулдарын айттык, азыр мунудан сөзсүз түрдө жатташыбыздар керек. Эми биз буга чейин айтып кеткендей, фейл мудоринин нафисинин курууну жолун үйрөнөбүз. Буга чейин биз фейл мадыйнин нафини куруу үйрөнбөдүк беле? Башына ма деген тамганын келүүсү менен эмне, фейл мадыйлер нафи, терс маани берет. Фаала, ал бир киши кылды деген маани берсе, башына ма деген тамганы алып келип койсок, ал бир киши аткарган жок, кылган жок деген маанини берип калды. Ма фаала десек, могу фаала, могу вазындар кудум ошондой эле калат, башына эле болгону нафидин тамгасын алып келип коебуз деп айтканбыз. Андан кийин биз эмне, анын мажбурун кылганбыз. Иншалла, азыр дагы биз эмне, биринчи феил мудоринин оң маанисиндегинин кандай экендигин жаттадык, анын мажбуру кандай болуусун жаттадык. Андан кийин биз эмне кылдык? Эми ошол феил мудоринин терс маани берүүсү кандай болот, ошол феил мудоринин терс маанисин мажбуру кандай болот, ошол боюнча, иншалла, сөз кылабыз. Ошол эле түшүндүңүздөрбү, кандай ой жүгүртүү боюнча? Мудори беш түрдүү: харфу нафи, оң маанини терс мааниге айландыруучу мүчө тамгасы менен терс маани берет. Феил мадыйде бир эле тамга колдонулчу. Эми адатан бир эле тамга, ал кайсыл? Ма деген тамганы коюубуз менен феил мадыйлер эмне, мажхулгө, нафиге айланып кетет болчу. Ал эми бул жакта бир өзгөчөлүк бар экен. Эмне, феил мудориде бир тамга эмес, беш тамга колдонот экенбиз. Биринчи ма деген. Ма деген феил мадыйдан, феил мудоригеден келет, бирок феил мадыйге көбүнчөсү келет, феил мудориге анда санда келет. Экинчиси ла деген, ушул көбүрөөк келет. Үчүнчүсү лан, төртүнчүсү лам, бешинчиси ламма деген. Ма деген бул дагы ошол ма фаала дей турган болсо, ма яфалу дей турган болсок, мына караңыздар, ал бир киши аткарбай жатат. Нафийдин маанисин аткарбай жатат, азыркы учурда аткарбай жатат же ушундай. Лани берсек деле ошол эле маани. Эми могул жерде ланни бергенибизде жана ламманы бергенибизде бир аз башкачараак болот. Булардын маани жагын айта турган болсок, лан деген мен такыр аткарган эмес деген маанини берет. То есть мудоридин маанисини мадыйга өткөзүп салат. Лам дегени такыр аткарбайт дегени, ламма деген ушул убакка чейин такыр аткарбай жатат деген сыяктуу маани берет. Түшүнүктүүбү маанилери боюнча? Ал эми аракеттери боюнча, аракеттери бир аз башкача кылат. Иншалла, алар боюнча сөз келет. Азыр мудориде ма жана ла мүчө тамгалары менен терс маани берет. Ма жана ла мүчө тамгалары менен, жана айтып кеткендей, кылбайт деген терс мааниге оодарыш тамгалар. Эгер мудоринин башына ма жана ла мүчө тамгалары келсе, ма жана, эгерде башына эмне, ма жана ла тамгалары келсе, феил мудори терс мааниге өзгөрүп кетет экен. Ма жана ла мүчө тамгалары сөздүн формасын эч кандай өзгөртпөйт. Сөздүн формасын эч кандай өзгөртпөйт деген, караңыздар, могул жер аяк жагы кандай болсо, ошол бойдон калат. Башыга маани койсок, ма яфалу, ма яфалани, ма яфалуна, ла яфалу, ла яфалани, ла яфалуна, ушундай бойдон эле калат. Ал эми калган үчөө лан, лам, ламма болсо, бул мен феилдин аягындагы тамгаларды өзгөртөт. Мисалга алганда, лан яфал деп айтабыз, могул жерде домманы өзгөртүп салат алчы. Иншалла, ал боюнча келет. Ага чейин эч кандай маанисин өзгөртпөйт дегенге түшүндүкпү? Эч кандай өзгөртпөйт, бирок маанисин өзгөртөт. Маанисин өзгөртөт деген оң мааниден терс мааниге гана айлантырып салат, ошол эле. Атап айтканда, оң маанини терс мааниге айлантырат дейт. Эми эреже: ма жана ланин айырмасы эмнеде экен? Мә жана ланын айырмасы. Биринчиси, мә учур чакты кайтарат. Мә яфалу аткарбай жатат учур чакты. Ла болсо келер чакты кайтарат. Ла яфалу аткарбайт деп. Эмне экен? Мә деген сөздү колдоно турган болсок, а бул, значит, учур чактагы айтып жатат экен, азыр аткарбай жатат деп айтат экенбиз, э. Ошондой маанини чыгарышыбыз керек экен. Эми бул көбүнчөсү ушундай колдонот арабтар. Ал эми арабтар дегенде араб тилин билген адамдар, э. Неге дегенде, арабтар азыр көпчүлүгү араб тилин билбейт өздөрүнүн. Арабча сүйлөйт, бирок грамматикасын билбейт. Китеп жазганда толтура ката жазат. Грамматика деген нерсе уже башка да. Мисалга, кээ бир мугалимдер бар, өтө жакшы же профессорлор бар, ал эми китепти кыргызча жазып бер десең, жаза албайт. Кээ бир депутаттарыбыз бар эмеспи, э? Кыргызча түшүнөт, кыргызча сүйлөй алат же болбосо китепке келгенде окуй албайт. Мисалга алгандачы, туурабы? Ошондой нерселер арабтарда толтура андай нерсечи. Арабтар, мындайча айтканда, жазуу тараптан жана окуу тараптан кыйла артып калган адамдардан болуп эсептелинет буларчы. Эми арасында окугандар, жазгандар көп, бирок башка биздин Кыргызстанга салыштырмалуу же башка мамлекеттерге салыштырмалуу окуу жактан, грамматика жактан булар алсыз өздөрүгөчү. Сүйлөй берет, бирок арабча сүйлөй берет, угу берет, а ушундай маанилерге келгенде ажырата албай калат. Мисалы, алар делечи. Мисалы, мә деген эмне экен? Учур чакка айтылса, ла деген келер чакты кайтарат экен, э. Мааниси ушул. Ушуга көңүл буруңуздар. Эми караңыздар. Нафи халин маълум. Хал деген учур чак. Азыркы учур чакты кайтаруунун, нафи кылуунун жолу мындай. Жаңы айтып кеткендей, башка мааларды деле кошуп кетебиз. Ма яфалу, ма яфалани, ма яфалуна, билесиздер уже бул үчөө мужской родко үчүнчү жакка экендигин, э. Ма тафалу, ма тафалани, ма яфална. Муну дагы билесиздер уже женский роддун үчүнчү жагы экендигин. Ма тафалу, ма тафалани, ма тафалуна, бул эмне? Экинчи жакка, мужской родко. Ма тафалина, ма тафалани, ма тафална, экинчи жакка, женский родко. Ма афалу, ма нафалу, бул эмне? Биринчи жакка. Э? Ушундай эле. Эми насарону, салган насарону жок, самия ясмау. Эмени самияны салганыбызда деле ушундай, э? Самия деген сөздү жасаганыбызда мынтип эле жасайбыз. Макул, биякта фатаха яфтахуну айтыптыр. Фатаха яфтахуну жасаганда мындай кылабыз, караңыздар. Ма яфтаху, э, ушуга эле окшотуп кетебиз. Кара, биздин китеп мынакей. Ма яфтаху, ма яфтахани, ма яфтахуна, ма тафтаху, ма тафтахани, ма яфтахна. Ма тафтаху, ма тафтахани, ма тафтахуна, ма тафтахина, ма тафтахани, ма тафтахна, ма афтаху, ма нафтаху деп ушундай кылып колдонуп кетебиз, э. Суроолор барбы? Суроо барбы? Эсип жатасыздарбы? Түшүнүп жатасыздарбы? Кыйын эмеспи? Ооба. Жакшы, түшүнүктүү эле. Рахмат. Эми ушунун эле мажхулуну. Биз жогору жакта маалуму жана мажхулу бар деп айтканбыз. Маалумуну яфалу вазныга салсак, мажхулуну юфалу вазныга салат дегенбиз, э. Эми ошону нафи кылганда кудум эле маалумду кандай нафи кылган болсок, муну деле ошондой. То есть маани колдонсок, эмне? Мажхулдун учур чагына. Ал эми лааны колдонсок, мажхулдун келер чагыга ушундай маанини берип кетет. Баягындай эле мажхулдун башына эле маани алып келип коебуз. Мындай айтканда, харфу нафийди алып келип коебуз. Эмне экен? Ма юфалу, ма юфалани, ма юфалуна, ма туфалу, ма туфалани, ма юфална, ма туфалу, ма туфалани, ма туфалуна, ма туфалина, ма туфалани, ма туфална, ма уфалу, ма нуфалу. Ушундай эле. Анакей, түшүнгөн болсоңуздар. Умму Халид деген барсызбы? Умму Халид барсызбы? Ахматова Акылай барсызбы? Ооба. Кана, самиянын мажхулу кандай болот мудорийде? Семиа ма ясмау ма Мудорийде мажхулу кандай болот? Ма ясмау. Жок, ал маалум болот. Юсмау. Юснау болот. Ушу нафиси кандай болот ошондо? Нафи хал. Ма юсмау. Юсмау. Ма юснау. Эми ушуну айтып бериңиз аягына чейин 14 сыйга салып. Ахматова Акылай, айтыңызчы кана. Эмне? Угулуп атабы? Ооба, эми угулду. Кайра болбой калды. Сизде интернет начар окшойт. Чынар эже, барсызбы? Ооба, бармын. Ма юсмау болот экен. Ма юсмау деген эмне болду ошондо? Мажхулбу же мудориби же мазийби? Мажхул болду. Мажхул мазий, а? Ооба, мажхул. Мажхул. Жок. Мажхул мазийби? Юсмау, ма юсмау. Жок, музори болду. Мудори, а? Мудори исбатпи? Мажхул. Жок, мажхул туура. Исбатпи же нафийби? Нафий болду. Нафий, а? Айтып берейин ушуну. Айтыңызчы. Ма юсмау, ма юсмаани, ма юсмауна. Ма тасмау, ма тасмаани, ма юсмауна болот экен, а? Ма юсмауна. Ма тусмау, ма тусмаани, ма тусмауна, ма тусмаина, ма тусмаани, ма тусмауна. Ма усмау, ма нусмау. Жакшы, жакшылап кайталаңыздар сабактарды. Ошондой эле могул нерселерди жазып, жаттап келесиздер, иншалла. Эми нафи мустакбал маалум, маалум болгондо мустакбал, мустакбал деген эми келер чакка. Жана биз айтпадыкпы айырмасы, ма менен ланын айырмасы. Ма деген учур чак колдонсо, ла деген келер чак колдонот дедик, келер чактын маанисини. Ма яфалу десе азыр аткарбай жатат. Ла яфалу десе эмне экен? Келечекте аткарбайт, то есть эмне, кийин аткарбайсың. Мен чарчап кеттим, могул жерде кыргызчасын көргөзө эле берейин сиздерге. Мынакей. Ла яфалу десе эмне экен? Келечек чак кайтарат, аткарбайт деп. Ал аткарбайт. Ма десе аткарбай жатат деп ошол себептен. Караңыздар энди. Нафи мустакбалин маалум болгондо эмне болот экен? Башына баягы маанин ордуна ланы алмаштырат экен. Бирок мааниси эмне болду? Мустакбалдык болду, тигинки хал болду, э? Мунун дагы маалумга, мажхулга дагы ушундай эле. Ла яфалу, ла яфалани, ла яфалуна, ла тафалу, билесиздер уже, э? Ла тафалу, ла тафалани, ла яфална, ла тафалу, ла тафалани, ла тафалуна, ла тафалина, ла тафалани, ла тафална, ла афалуна, ла афалу вал маалумдарын ушундай кылып эле нафий кылат экенбиз. Ла менен келгенде эмне экен? Мустакбалдин маанисин берет экен. Ал бир киши аткарбайт деп, э? Алар эки киши аткарышпайт, алар көп кишилер аткарышпайт, ал бир аял аткарбайт деген сыяктуу. Кийин эми нафи мустакбал мажхул болгондо ла юфалу. Биз билебиз мажхулду курууну. Курганда эмне кылабыз? Юфалу вазныгы кылабыз. Мындайча айтканда, мудорийдин биринчи тамгасына, мудорийдин тамгасына думма беребиз, айн барабы фатха кылабыз. Ошондо эмне болду? Ла юфалу болду, э? Юфалу болду. Эми ошо нафи кылганда башына эле ланы кошуп коебуз, ла юфалу болду. Калганда ошондой эле. Ла юфалу, ла юфалани, ла юфалуна, ла туфалу, ла туфалани, ла юфална. Ла туфалу, ла туфалани, ла туфалуна, ла туфалина, ла туфалани, ла туфална, ла уфалу, ла уфалу болуп ушундай болот. Сиздерге могул нерсе дагы акыркыга чейин эме тапшырма буюрса, кийинки сабакта могул жерде улантабыз. Азыр сиздерге тапшырма берейин, анан эмне кылабыз? Тапшырмаларды текшеребиз. Эми караңыздар, туугандар. Тапшырманы жазыңыздар. Эмне? Тарака деген сөздүн эмесини, мадисини эмне кыласыздар? Жазасыздар. Баарын жазыңыздар сиздер. Мадисини жазасыздар. Мадидин мажхулуну жазасыздар. Мажхулдун эмесин исбатини, анан нафисини жазасыздар. Анан тараканын мудорисини жазасыздар. Мудориде маалум, мажхул, исбат, мажхул маалумдарын баарын жазасыздар. Тарака болдубу? Ушуну жазасыздар. Анан экинчи тапшырма эмне? Доробаны жазасыздар, э? Доробаны жазып келесиздер. Биздин сабак каякта болуп жатат? Мынакей мен сиздерге азыр эле бияктан эмне жазып коеюн, тапшырмалар. Тарака, дороба, анан үчүнчү сөз эмне? Насара. Ушул насара сөздү жаңы айтып кеткендей, фейл мадисинин маалум мажхулдарыны, анан исбат нафилерин экөөнү тең. Мудорисинин маалум мажхулдөрүнү, исбат нафилерини. Нафиде экөөнү колдоносуздар. Маани, анан лан колдонуп жазып келесиздер, э? Туура кылып, баягы биз жазып үйрөнгөндөй кылып жазганга аракет кылыңыздар, иншалла. Анда эмесе сиздердин.